Salmat çarpımının sürdüğü uçuları. Bugünkü geometriya savağındaslarımın amandaşıp çatkanıma kuançtamın. Savağa bardığızda yer biz degen işençtemin, anamese geometriya savağızdı baştaylı. Savağa gönül koyup, uğavuz. Bugünkü savağızdın teması, paralel tüs sızıqtardın anıqtalışı, tüs sızıqtardın paralelliğinin belgileri. Bugünkü sabahta biz paralel tüs sızık emne ekenin, anın belgilenişini öğreniyoruz. Paralellik belgilerdi, teoremalardı koldanıp, misaldardı çıxarabız. Tegizdikteki tüs sızıklar birinci kanday-kanday bolup jaylanışat karap körölü. Tegizdikte tüs sızıklar biri-biri menen kesilişip jaylanışatı bilebiz. Oşunda ele tegizdikte tüs sızıklar kesilişpe jaylanışat. Jana biri-biri menen dal kelip jaylanışat. Bugünkü sabahka biz ikinci uçur bolgon tüs sızıktın kesilişpegen uçurun karaylı. Tegizdikte jatkan iki tüs sızık kesilişpese, alar paralel tüs sızıktar dep atalat. A jana B tüs sızığı paralel. Paralel degen sözdü kıskaça, iki tayakça türünde belgileybiz. A tüs sızığı B tüs sızığına paralel degen aytılıştın kıskaça jazılışın görüp turasıñar. Paralel tüs sızıktarda jatkan kesimdiler dagı, şoğolalar dagı biri-birine sözsüz türdü paralel bolşat. Paralelliktin aksiyoması tegizdikte berilgen tüs sızıktan tışkarı jatkan çekit arkılı ötüçü jana al çekit jana al tüs sızıkka paralel bolgon bir gana tüs sızık jürgüzüüge bolot. Misalı tüs sızık berilsin jana al tüs sızıkta jatpagan M çekitin alalı. Uşul M çekiti arkılı berilgen tüs sızıkka paralel boluuçu biz bir gana tüs sızık jürgüzө alat ekenbiz. Төртүнчү теорема. Эгерде кандайдыр бир түз сызык параллел эки түз сызыктын бирин кесип өтсө, анда ал экинчисин дагы кесип өтөт. А түз сызыгы жана Б түз сызыгы берилип жатат. Үчүнчү түз сызык Б түз сызыгын кесип өтсө, анда ал сөзсүз түрдө А түз сызыгындагы кесип өтүп жатат. 5-чи теорема. Эгерде эки түз сызыктын ар бири үчүнчү түз сызыкка параллел болсо, анда ал эки түз сызык өз ара параллел болушат. Мына көрүп жатабыз. А, Б жана С түз сызыктары берилди. A түз сызыгы S түз сызыгына параллел болсо жана B түз сызыгы дагы S түз сызыгына параллел болсо, A жана B түз сызыгы дагы өз ара параллел болушат. Кандайдыр бир түз сызык параллел эки түз сызыкты кесип өтсө, ал жерден 8 бурч түзүлөт. Мынакей. Көрүп жатабыз э балдар. А жана Б параллел түз сызыктарын С түз сызыгы менен кесип өттүк. Бул жерден 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы, 7-чи жана 8-чи бурчтарды көрүп турабыз э. С түз сызыгына карата ар кандай жарым тегиздикте жаткан 2 бурч ички кайчылаш бурчтар деп аталат. Кайталайбыз. С түз сызыгына
karada ar kanday jarım tegizdiklerde jatkan iki burç, içki kayçılaş burçtar dep atalat. Salı, berilgen sürötte 4-cü burç menen 5-ci burç. Burç atasıp baldar. 4-cü jana 5-ci burç. 3-cü burç menen 6-cı burç. İçki, kayçılaş, burçtar dep atalat eken. Oşondoyle tışkı kayçılaş burçtar bul 1-ci burç menen 8-ci burç. 2-ci burç menen 7-ci burç. Tışkı kayçılaş burçtar bolşat. Esüzge tüyölü baldar. Kayçılaş burçtar biri-birine ar daim baravar bolşat. Demek, birinci burç kanca gradus bolsa, sekizinci burç dağı oşonça bolot. İkinci burç kanca gradus bolsa, jetinci burç dağı oşonça bolot. Üçüncü burç misalı 45 gradus bolsun deli, demek, altıncı burç dağı 45 gradus bolot. Dörtüncü burçtu 100 gradus bolsun deli, kaysı bir misalda. Demek 5-ci burçtağı 100 gradusqa baravar bolat eken. S tüs sızığına qarata 1,5 tegizdikte jatkan 2 burç, içki 1 jaktuu burçtar dep atalat. Qaytalaybız. S tüs sızığına qarata 1,5 tegizdikte jatkan 2 burç, içki 1 jaktuu burçtar dep atalat. Эстеп калдыкпы балдар? İçki 1 jaktuu burçtar. Берилген сүрөттө içki 1 jaktuu burçtar бул 6 жана 4, 5 жана 3-чү burçtar. İçki bir jaktuu burçtar bolşat. Oşondoy ele, tışkı bir jaktuu burçtar dağı bolot. Alarga, 2-ci burç menen 8-ci burç, 1-ci burç menen 7-ci burç kiret. Bir jaktuu burçtardın summası ar daim 180 градусқа барабар. Егер де балдар С түз сызығына қарата емес, А түз сызығына қарата алсақ, бір жақтуу бұрч болып, бірінші жана екінші бұрч, үшінші жана төртінші бұрч айтылады. Б түз сызығына қарата айтсақ, жетінші жана сегізінші бұрч, бесінші жана алтыншы бұрчтар бір жақтуу бұрчтар болушат. Жаналардын суммасы ар дайым 180 градуска барабар. Мисалы, 1-чи жана 7-чи бурчтардын суммасы 180 градус. 2-чи жана 8-чи бурчтардын суммасы дагы 180. 3-чи жана 5-чи, ошондой эле 4-чи жана 6-чи бурчтардын суммасы дагы 180 градуска барабар болот экен. Biri A jana B tüs sızıktarının arasında, ikincisi alarga karata sırtında bolup, S kesüüçü bölgön jarım tegizdiklerden birinde jatkan iki burç, tuğra kelüüçü burçtar dep atalat. Jakşılap köngül burabız baldar. Biri A jana B tüs sızıktarının arasında, İkincisi, alarga karata sırtında bolup, S kesüüçü bölgön jarım tegizdiklerden birinde jatkan iki burç, tuğra kelüüçü burçtar dep atalışat. Berilgen sürötte tuğra kelüüçü burçtar bul, birinci burç menen
5-чи бурч. 6-чи бурч менен 2-чи бурч. 7-чи бурч менен 3-чи. Ал эми 8-чи бурч менен 4-чи бурч. Туура келүүчү бурчтар дагы бири-бирине барабар болушат. 5-чи теореманы кайталайбыз. Эгер де 2 түз сызыктын ар бири 3-чү түз сызыкка параллел болсо, анда ал 2 түз сызык өз ара параллел болушат. A, B жана C түз сызыктары берилип жатат. A түз сызыгы C түз сызыгына параллел болсун. Жана B түз сызыгы дагы C түз сызыгына өз ара параллел болсун. Демек биз бул айтылыштан A түз сызыгы дагы B түз сызыгына параллел экендигин биле алат экенбиз. Алтынчы теорема. Эки түз сызыкты үчүнчү түз сызык менен кескенде ички кайчылыш бурчтары барабар болсо, анда ал эки түз сызык параллел болушат. Жана алтынчы теоремага тескери теорема. Эки параллел түз сызыкты үчүнчү түз сызык менен кескенде ички кайчылыш бурчтары барабар болот. Номер 3. Анда эмесе балдар, мисалдарга кезекти берсек. 2 параллел түз сызыкты 3-чү түз сызык менен кескенде пайда болгон бурчтардын бири 65 градуска барабар. Калган бурчтардын ар бирин тапкыла дейт. 65 градус бул кандай бурч балдар? Эстейличи бурчтун кандай түрлөрү бар эле? Азаматсыңар балдар. Жайылган бурч, кең бурч, тик бурч жана тар бурч. Кең бурч деп кандай бурчтарды айтабыз? Азаматсыңар, кең бурч деп 90 градустан чоң болгон жана 180 градустан кичине болгон бурчтарды айтабыз. Ал эми 65 градус бул кандай бурчка кирет? 65 градус бул тар бурч. Берилген 8 бурчтун ичинен кайсыл бурч тар бурч балдар? Ал эми кайсыл бурчтар кең бурч болуп саналат. Туура таптыңар деп ойлойм. Текшеребиз. 1-чи, 4-чү, 5-чи жана 8-чи бурчтар кең бурчтар деп аталат. 2-чи, 3-чү, 6-чы жана 7-чи бурчтар тар бурч болот. Демек биз дал ушул 2-чи, 3-чү же 6-чы же 7-чи бурчтун бирөөсүн 65 градуска барабар деп алалы. Биз 2-чи бурчту 65 градус болсун деп алдык. Демек калган 1-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы, 7-чи бурчтар жана 8-чи бурчтар канча градуска барабар экендигин табышыбыз керек экен балдар. Биз жогоруда өткөн бардык аныктамаларды, теоремаларды, эрежелерди колдонобуз. Кана эстегиле балдар. Биз айттык, кайчылаш бурчтар жана туура келүүчү бурчтар барабар болушат. Бир жактуу бурчтардын суммасы 180 градус.
Demek, dal ушул аныктоолорду пайдаланып берилген маселени чыгарабыз. Кайчылаш жана туура келүүчү бурчтар барабар болгондуктан, экинчи бурч жана үчүнчү бурч барабар экен. Ошондой эле, экинчи бурчка алтынчы бурч дагы барабар. Демек, алтынчы бурчтагы 65 градус. Ошондой эле, жетинчи бурчтагы 65 градус болот экен. Бир жактуу бурчтардын суммасы 180 градус болгон үчүн, 4-чү бурч менен 2-чү бурчтун суммасы дагы бизге 180 градусту берет. Бизге бул жерден 2-чү бурч белгилүү. 65 градус. Демек, жалпы бурчтардын суммасынан 2-чү бурчту кемитсек, бизге калган чыккан айырма 4-чү бурчту берет. Демек, 180 градустан 65 градусту кемитсек, 115 градус. Демек, 4-чү бурчубуз 180 градус, 115 градус болот экен, балдарга кечиресиңер. Анда эмесе, кайра эле жана баштапкы аныктамаларды пайдалансак, кайчылаш бурчтар жана туура келүүчү бурчтар барабар болушат. Ал эми 4-чү бурчка ички кайчылаш бурч кайсыл бурч болуп эсептелинет? Демек 4-чү бурчка кайчылаш бурч бул 5-чү бурч. Ал эми туура келүүчү бурчтарчы? 5-чү бурчка 1-чү бурч туура келет. Жана 8-чү бурчка 4-чү бурч туура келет. Демек, 4-чү бурч 115 градус болгон үчүн, 1-чү бурч дагы 115 градус, 5-чү бурч дагы 115 градус, ошондой эле 8-чү бурч дагы 115 градуска барабар экен. Үйгө тапшырма. Дал эле ушул чиймени пайдаланып, берилген бурчтардын бири 35 градус болсо, жана ошондой эле берилген бурчтардын бири 154 градус болсо, деген эки учурду пайдаланып, каалган бурчтардын бардыгын тапкыла. Жогоруда чыгарган мисалдай кылып, биз 2 түрдүү мисал иштейт экенбиз, балдар. Ошондой эле кошумча тапшырма. Бурчтар канча түргө бөлүнөт? Кайталап өттүк, 4-кө бөлүнөт деп. Эстеп калсаңар, ар биринин аталышындагы атап өттүк. Ар бир бурчтун аталышын эстеп, жана ар бир бурчтун түрлөрүнө аныктама бересиңер, балдар. Анда эмесе, бүгүнкү сабак жана үйгө берилген тапшырма силерге түшүнүктүү болду деп ойлойм. Кийинки сабакта жолугушканча, саламатта тургула, балдар. Көрүшкөнчө, саламатта калгыла.